Жети белги жигитиңиз сизди сүйбөйт экенинен кабар берет. Салам, достор! Бул жерден кызын сүйбөгөн жигиттин айрым аракеттери тууралуу уга аласыздар. Эгер бирөөсү тааныш болсо, күлгүн түстөгү көз айнегиңизди чечүүгө убакыт келди. Жашооңо кызыкпайт. Жигит үчүн жөн гана оюнчук болсоң, максаттарың, кыялдарың тууралуу билүүгө аракет кылбайт, бир да сөзүңдү укпайт. Сен үчүн баарына даяр эмес. Мамилеңер үчүн курмандыкка барбайт, маселелерди чечпейт. Ар дайым бош эмес. Ар кайсы шылтоолорду айтып, жолугушуудан качат. Сен жазганда гана жазат, өзү эч качан чалбайт. Достору менен тааныштырбайт. Сүйлөшүп жүргөнүңөрдө көп болсо да, достору, жакындары менен тааныштырбайт. Өзү жөнүндө эч нерсе айтпайт. Сен аны жөн гана түнт адам деп ойлошуңуз мүмкүн, бирок жаккысы келген жигит өзү жөнүндө көп айтып берет. Келечегин сени менен байланыштырбайт, биз деп сүйлөбөйт, чогуу пландарды курбайт. Мурунку сүйгөнүн көп эстейт. Мурунку сүйлөшкөн кызынын жашоосун социалдык тармактар аркылуу көз жүгүртүп турат, сүрөттөрүнө лайк басат.